Арбаңыздар ардактуу көрөрмандар, Сырдана көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышын баштадык. Бүгүнкү менин каарманым акын жазуучу Куштарбек Кимсанов агабыз. Агай, арбаңыз, жумуштарыңыз жакшыбы? Рахмат. Өтүрүп койбодукпу? Ден соолугуңуз, жумуштарыңыз, маанайыңыз кандай дегендей? Маанай жакшы, дайыма. Анын үстүнө китеп менен алек болгон, китеп менен жашаган адамдын маанайы дайыма бийик болуш керек. Себеби китеп бул кайгырган кезде кайгыңды тең бөлүшөт, кубанган кезде кубанычыңды арттырып берет. Азыр учурда эмне менен алек болот ашагай? Биз китеп иши менен алекпиз. Автордун китептерин даярдап чыгарып беребиз. Өзүбүз китептерди которуп чыгарабыз, өз китептерди жазып чыгарабыз. Ушул басма иштери менен алекпиз. Эң сонун, агай анан сиздин көпчүлүк ушул китептериңиз тарбия багытында да жаштарга мындай үгүт, насаат катарында жазылат. Бул эмне себептен ушул багытты тандап алдыңыз деп сурагым келип атат да, мындай же жаштардын тарбиясы мындай чабалдап кеттиби, тарбиясы начарлап кеттиби, же болбосо жөн гана ушул бир жакшы бир багыт болсун деппи, ушул жөнүндө сурагым келип атат. Негизинен жазуучулардын курагына жараша жазуу тематикалары тандалат экен да. Биздин курагыбыз бүгүн бала тарбиялоого ыктай турган учурга келип калды. Анткени биз кичинекей кезибизде башкалардын баары кызыккан ошол махабат темасына көбүрөөк кайрылган болсок, бүгүн биз бала тарбиясына көбүрөөк кайрылып калдык. Анткени бул балдар тарбиясынын начарлап кеткени деп айтууга болбойт, бирок жакшыртуу керек дегенди түшүндүрөт. Биз чыгарган китептерибиздин көпчүлүгүндө мына ошол бала тарбиясына өзгөчө маани бергендигибиз бул ата-энелерге дагы окутуу керек экендигин түшүнүп жеттик да. Бул дүкөндө сиз китеп кейжи басма канасына ээлик кыласыз э? Ооба, биз ошол китеп кейжи басмасынын жетекчиси катары иштейбиз. Негизи бир эле өзүбүздүн жазган которгон китептерди эмес, башка автордун дагы белгилүү журналисттердин, белгилүү мугалимдердин ал тургай китепти чыгаргысы келген, өзүнүн жазгандарын китеп кылып чыгаргысы келген баардык авторлор менен иштешип келебиз. Алардын жазгандарын нөлдөн баштап аягына чейин чыгарып колуна карматабыз да. Агай, ушул соңку мезгилдерде азыркы учурда негизи эле мындай жаштардын билимге болгон умтулуусу кандай дейм да, мындай китепке болгон кызыгуусу. Эми билимге болгон умтулуу бул адамдын өмүрү соңуна чыкканга чейин токтобош керек. Бирок жаштарыбыз, ал тургай жалпы эле жарандарыбыз билимге болгон шыктанууну токтотуп койгон учурда өспөй калышат. Дал ошондой абалда өспөй калган жарандарыбыз өтө көп. Бирок биз интеллигенциянын өкүлдөрү аларды баягы кайрак менен бөлөп турган сыяктуу кылып улам шыктандырып турбасак коомубуз өнүкпөйт да. Ошондуктан мен айткым келет, жаштардын, жарандардын китепке болгон кызыгуусу эч качан басаңдабай барган учурда гана алар коомдо өзүнүн мыкты ордун калтыра алат. Бул алкакты алып караганда бүгүн кыргыз жарандарынын жолу негедир тардай болууда. Анткени билимге өзгөчө маани бергендер бар деп кубанганыбыз менен алардын саны өтө аз. Салыштырмалуу билимсиздерибиз, сабатсыздарыбыз, ачыгын эле айтканда биз Манастын урпагыбыз, Айтматов чыккан элденбиз деп жөн эле куру көкүрөк боло бергендин кажети жок. Чындыкты бетке айткан мезгилде ой жүгүртүүбүздүн деңгээли, кургазорубуздун тардыгы бул коомубуздун тез арада өнүгүп кетишин шарттабай калгандыгы абдан кейиштүү. Ал эми ушул мисалы сиз ошол билим берүү тармагында, агартуу жаатында мугалим болуп дагы көп жыл эмгектендиңиз да, анан сиз айтмакчы эле чын эле Ош шаарында мисалы алтын сертификаттар дейбизби, же болбосо олимпиададанбы, мындай алдыңкы орунду камсыздаган окуучуларыбыздын деле мындай басаңдап бараткандай да, эми ушул нерселердин кантип алдын алсак болот, кантип жакшыртсак болот? Эми олимпиада жөнүндө сөз козгогондо мага бир башкача ой келет да. Өлкө боюнча эң алдыңкы, эң билимдүү деген окуучуларды бир жерге топтоп алып туруп, анан ушул билимдүүлөрдүн ичинен да кимиңер билимдүү экенсиңер деген бир жарыш да бул. Ошол олимпиададан өлкө боюнча биринчи орунду алган окуучулардын классына келип баш баксаң, ошол олимпиадалык предметтерден эки ылайык билбегендери өтө көп. Демек биздин өлкөбүз алдыңкы окуучуларга маани берет, артта калгандардын эч кимисин азыраак болсо да алдыга жылдырууга атайын программа жок.
дегенди түшүндүрөт. Бул абдан кейиштүү. Муну менен бүтүндөй коомчулукту алдыга сүрөп чыгара албайбыз. Алдыңкылардын жарышын өткөрүп коюу бул жакшы эмес. Аны өткөрүп коюунун өзүнчө ролу, орду бар. Бирок ошого гана маани берип туруу бул жалпы коомчулукту өнүктүрө албайт. Ушул эле маселеге байланыштуу кандай реформаларды жасасак болот агай, мисалы жаңыча кандай өзгөртүүлөрдү киргизишибиз керек балким билим берүү тармагында? Билим берүү системасын алдыга жылдыруу аркылуу биз өлкөдөгү бүтүндөй бардык системаларды алдыга жылдыра алабыз. Эгер түшүнгөн адамга мына ушундан башка бир дагы жол жок. Экономиканы жакшыртуу аркылуу дегени ал экономиканы дагы билим аркылуу гана жакшыртат же жана башка ошол сыяктуу. Ал эми билим берүүнүн өзүн кантип жакшыртабыз дегенде замандын талабы жаңы технологияны күндөн күнгө саат санап мүнөт сайын улам өзгөртүп жаңылап турууга кезек келди, биз андан кечигип жатабыз деген ойду түшүндүрөт. Ушул жактан алып караганда билим берүүчү инсандарыбызды дагы, билим алуучуларыбызды дагы жаңы технологиянын шарында мыкты орду бар инсан кылып өстүрүп алышыбыз бул өтө маанилүү. Ансыз кандай реформа жасадык деген болсо дагы натыйжа жакшы чыкпайт. Кадрларды алмаштыруу менен деле жакшы натыйжа чыкпайт. Болгону жаңы технологияны эң мыкты деңгээлде өздөштүрө алган. Жаңы технология дегенде ар ким өзү кайсы технологиясын билсе ошону гана түшүнөт. Мен бүтүндөй системаны такыр башка нукка буруп кое турган, кышында кар жаткан болсо жазда алып келгендегидей абал келтире турган технология жөнүндө айтып атам да. Анан агай китеп демекчи, мисалы китеп эми китеп оку деп айтканы менен ал китепке деле мисалы маани бериш керек да, кайсыл багытына окуш керек. Оку деп эле бардык китепти окуп салгандагы болбойт да. Ушул мисалы китеп окууга чакырган замандаштарды мисалы кантип кайсыл багытта окугула деп көбүрөөк айтат элеңиз. Балким азыркы жаштарга өлкөнүн эртеңки келечеги жаштардын колунда дейбиз, бирок эми билимдүү, зээндүү жаштардын колунда да. Туура, өлкөнүн келечеги бардык жаштардын колунда эмес. Өлкөнүн келечеги имандуу, билимдүү жаштардын колунда. Ал үчүн ошол жаштарыбыз ушуну убагында түшүнүш керек. Кечиккенден кийин жоо кеткен соң кылычың ташка чап болот. Бул бир жагы. Экинчи жагы кандай китепти окуш керек дегенде алар өздөрү келечекте кайсыл багытты туура тута турган болсо ошол багытта китептерге көңүл бурушу зарыл. Андай болбосо анда өмүрүн коротот. Дүйнө жүзүндөгү бардык китепти эч ким өмүр бою окуп бүтө албайт. Өмүрдүн чеги бар. Демек китепти эң алгач туура тандоону билиш керек. Туура тандоону билиш үчүн да китеп окуш керек. Дүйнө жүзүндө эң мыкты 10 эле китеп бар. Ошол 10 китеп кайсыл дегенде, демек ал 10 китепти билиш үчүн кайсыл экенин 1000 китепти окуп чыгыш керек деген жооп бар да. Анын сыңарындай бул жаштар эмес, бардык жарандар китепти тандап, туура тандап окуй билгенди өздөштүрмөйүнчө өмүрүн текке кетирет. Эң сонун агай, ал эми азыр учурда сиз проза жаатында болбосо, проза жаатындабы же поэзия жаатындабы чыгарма жазуу менен элексизби? Жазып атасызбы? Кандай чыгарма жазып атасыз деген? Ооба, биз ишибиз ушул болуп калды. Ишибиз чыгарма жаратуу, ишибиз китеп чыгаруу. Анан ошол ишибиздин жанында дагы иш болсун, биз сыяктуу болгон адамдарга жардам да берели деп ойлоп биз басма ишин колго алганбыз. Каалаган чыгармаларын авторлор келип бизден китеп кылып чыгартып кетишет. Биз аларды өзүмдүн жаш кезимдегини, өзүмдүн китептерди жазып алып, бирок китеп кылып чыгара албай жүргөн учурларымды эстеп көпчүлүгүнө жардам берип келатабыз. Жардам дегенде кандай? Жок эле дегенде багыт берүүгө сөзсүз жарайбыз. Анткени бул китебин ушул абалда чыккан болсо моунчо убакытта моунчо даана сатылат. Монончодон чыгат, монончодон сатылат, сага мынча пайда түшөт дегенди биз алдын ала айтып бере алабыз. Анткени ишибиз ошол. Кагаздын граммдарын дагы кармап билебиз. Канча убакытта китепти даярдап чыгарып койсо болот, кандай нукта иштеген болсо анын өтүмдүүлүгү өтөт, кандай нукта иштеген болсо анын кооздугу артат. Ушуларды билип калдык. Бул тажрыйбабызды ошол авторлор менен бөлүшүп келатабыз. Жазуучулар менен, мугалимдер менен, журналисттер менен. Бул иш бизге чындыгында абдан жагат. Бир жылда
çıkan kitaplerin sanı demek giyinki yılda çıkan kitaplerin sanının göğüşüne paydasın berbesi anda işi yüzünün atıcası bolat. Alayım ağa uşul basma öydü kantip baştap kaldınız bu işmerdülüğünüzdü kantip emneden olam emne sebep olup işke girgizip kaldınız degendей. Ben bala gezde mektepte okup jürgen kezimde mugalimderibiz üyge tapşırma bergende sabahtardan. Tapşırmalarımda atkaram dep emes kitap yazam dep koyup özünçe bölümüne girip geçtim da yılda. Kitap yazam degenim men çıkarma yazıp kitap kılam degen söz emes bolçu. Al şu tapşırma atkaram degen söz ele. Nigedir menin ozuma şu kitap yazam degen söz gelçi da. Demek o şentip jürüp biz Çin'e kitap yazıp kaldık. Birinci kitabın birinci kursumda jarık gördü. Anan basma işini kitapti yazıp koysan gale al bürüyü çağırıp ereyet degen nese jok oldu da. Biz okup, uğup kaldık Sovetler Sayızı'nda yazıcılarga mamleket buyurtma verip basmalar aldın ala zakaz verip kaysan kaysıl kimdin kanday çıkarması jarık göre turganın altıroğu kitaplarının artına yazıp çıkarıp koyuş. Sovetler Sayızı tarağından giyin al nese jok oldu, joyuldu. Bizdin doğruuz, egemendülüktün doğru gelgenden giyin biz anday şivagadan kuru kalganda demek her bir adam özü çürkaş gerek turbaybı degen mışlenya bağırıızga ornadı. Demek emi kantip degen suroonun joğun tavuş üçün biz basma açtık. Özübüzdün jazgan çıkarmalarıbız jok degende özübüz dayardagandı bileli. Elge sunganga çeyinki stadiyalardın bardığın öz meynetibiz menen jasaylı de oyla onun basma açtık. Oşentip jürüp jakındarıbızın kitepterin koşa çıkarıp jürdük, tanıştarıbızın kitebin çıkarıp jürdük. Azır jalpı jurttun kalıwçılardın bizge kardar bolgonun bardığın kitepterin çıkarıp berip atabız da. Demek basma işi Kırgızstanda anca деңгээлде өнүкпөгөнү менен дүйнө жүзүндө абдан жогорку деңгээлде өнүккөн. Мисалы үчүн сиз автор болгон болсоңуз, жазган чыгармаңызды сиз китеп кылып чыгарышка көп эмгек деле жумшап отурбайсыз. Аны басмага алып келип тапшырасыз, ал жердеги редактор окуп көрөт дагы, ылайыктуу болсо сизге калемакыңызды берет. Болду, сиз кутуласыз. Китеп чыгарайын, тиги булгулайын деп түйшүгүн акча табайын деп жүрбөйсүз. Басма ишинин андан кийинки уланысы менен уланып кетет да. Кыргызстандан да эмес. Кыргызстанда автор китепти дагы өзү жазат, китепти дагы өзү чыгартат, китепти да кайра эле өзү сатат, саттыртат. Бизде өнүккөн абалга келгенибизде бизде да ошондой болот. Авторлорубуз көбөйөт эле. Канча автор болсо, китептерин жазгандан кийин алып келип басмага берет, анан алар менен келишим түзөт. Келишимдин да түрлөрү ар кандай. Башында бир калем акысын алып алган учур болуп калат. Же болбосо китептин чыккан тиражына жараса сатылган сайын утуру гонорары келип тура турган абалда келишим түзсө болот. Биздин китеп КЖ басмабызда дагы мына ошондой кызмат көрсөтүүбүз бар. Мыкты чыгарма болсо биз өзүбүздүн каражатыбызга чыгарабыз. Мисалы үчүн Махабат менен коштошуу деген Ташмиячтын повестин биз өзүбүздүн каражатыбызга чыгардык. Абдыкерим Муратов деген аалым агайыбыз бар, педагогика илимдеринин доктору, профессор. Анын дагы Жылдыздар тараган таңдар деген китебин басманын каражатына чыгардык. Авторлор гонорар гана алат да. Демек өнүккөн өлкөлөрдү карап биз дагы өзүбүздү түздөсөк тезирээк коомубуз өнүгөт эле. Китеп окурмандарыбыз да ошондо көбөйөт эле деген ойдомун. Агай, азыркы учурда мисалы жаш жарадан чыгып келе жаткан акын жазуучулар мисалы кандай чыгармаларды, кандай аңгеме жырларды жазыш керек? Мисалы ошол эле Айтматов убагында жазганда мисалы Тогонайды же болбосо Ак кеме сыяктуу ушул доорго мезгилге байланыштуу улупча ал эми азыр учурга байланыштуу азыр учурда кандай чыгармалар жаралышы керек деген суроо. Жаш жазуучулар кандай чыгармалар жазыш керек деген суроого кандай чыгармалар жаза алса ушундай чыгармалар жазыш керек деп жооп берем да. Анткени жаза албаган нерсеси жөнүндө кыйналып чалгы чаба албай чөптүн башын башын эле ооруп койгондон көрө чаба алган нерсесин кыла алган нерсесин кылган дурус. Ошондуктан эмнени жаза алса ошол нерсесин жазсын. Анан азыр заман өзгөрдү, элге жеткирүү деген экинчи ыкма мурдагы замандарга, мурдагы жылдарга караганда жакшырды. Азыр социалдык медианын жардамы менен ушунчалык тез керек болсо бир тилде дүйнө жүзүнө жеткирип алуу мүмкүнчүлүк ачылды. Ошол учурду менеджерлик менен пайдаланыш керек. Андан каражатты дагы жакшы жасай алса болот. Мен 2-3 автор дестелин Бек Базарбайұлы деген жигит бар. Элим кетилген бийиктик деген китепти бизден чыгартты. Мен 1000 дана чыгарып бердим. Бир жума өткөндөн кийин экинчи миңдигин заказ берди да. Элестетип көр.
en uluu danışman yazışılar degenlerimiz 500 dana kitap çıkarıp 5 yılda tüket almaya otursa bu kiçineke canı, yaş avtor bir kitapta bir haftada satıp tüketip taratıp emes, satıp tüketip cana ikinci min degen zakaz verdi. Andan kiyin üçüncü min degen zakaz verdi. Bu Bek Bazarbay ulu degen avtorga suktanu nazarı menen karay turgan oğul jasadı. Ошол эле жигит мына жакынкы күндөрдө анын жашоосу кандай гана кооз деген экинчи китебин жазды. Дагы бир жаш акын менен кошо Нурсултан деген болсо керек ал акындын аты жөнү. Бир жуманын ичинде дагы 1000 данын түгөттү. Азыр экинчи нускасына, экинчи басылышына буйрутма берди. Демек адам эмнени жасай алса, ошону жасасын, эмнени жазуу колунан келсе, ошону жазсын дегенимдин төркүнү мына ушунда жатат. Себеби ал авторлор балким жазган чыгармасы кайсы жанрда экендигин аңдабаган болушу мүмкүн. Бирок элге жеткирүү механизмдерин ушунчалык мыкты деңгээлде иштеп чыккан. Андан сырткары Бишкекте Жанибек Жанузак деген бир аксакал бар эле. Көз өтүп кетти. Ошол киши дагы Кыргызстанда адабият абдан аксап турган абалда, жашоо шарт ушунчалык оор абалда элди китепке тартты. Аны кимдир бирөөлөр жеңил жазды, жеңил жазган чыгармаларды жазып койду, бул адабият эмес деген сыяктуусун пикирлерди айтып жүрүштү. Бирок мен анын адаби айдыңдагы менеджерлигин өзгөчө жогору баалайм. Анын адептик нормалары башка сөз, анын адабияттагы жасаган эмгектеринин орду башка сөз. Бирок адабияттагы менеджерлиги алдына ат салдырбаган абалда иштеди. Мындай өзгөчөлүктөрдү баалаш керек. Адамдар жөнүндө сөз кылганда, алардын ишмердүүлүгү жөнүндө ойлонгондо жакшы эмес жактарын көңүлгө түйүп алып эле жакшы жактарын көмүскө калтырып айтпай койбостон, жакшы жагын сууруп чыгып башкаларга жарыгын чача турган жолго багыт бере турган абалдарды айтып жүргөнүбүз оң. Андан сырткары Рустам деген жигитибиз алдагы китеп чыгарды, экинчи, үчүнчү басылышын жазды. Демек жазалганын жазыш керек, жазала турган багытында андан ары ишин улантыш керек. Анан элге жете тургандагыдай кылып өзүнө дагы убактысын короткончолук материалдык пайда алып келе турган жагын иштеп чыгыш керек да. Андай болбосо эң сонун чыгарма жазып койсо деле кагазда же болбосо жазган жеринде кала берет, эч кимге жетпейт. Демек мезгилге, доорго карап ал жазышы керек деп милдеттендирбей өзү эле жарала берет, э? Ошол учурларда мындай мисалы ошол кезде мисалы ошо мен айтканда Чыңгыз Айтматов чыккан болсо, азыр сиз айткандай авторлор өздөрү мындай деңгээлине карап чыга берет, э? Жаза беришет дегендей. Эми жаза беришкени туура жаза берет. Бирок экинчи жагынан илгери романдар жакшы сатылса, көп жазылган болсо, азыр роман жазган авторлор 1-2 эле да. Аз эле авторлор роман менен иштеп калды. Анткени окурмандардын күтүүсү бүгүн роман болбой калды. Майда жанрларды, ал тургай маалыматтарды деле интернеттен темасын окуп туруп эле ичиндеги мазмунду окуганга убакыт бөлбөй калды адамдар. Демек кыскалык маанилүү болгон заманды жашап атабыз. Мунун дагы белгилүү бир деңгээлде орду, анан убактысы, мөөнөтү бар. Бул мөөнөт бүткөндөн кийин дагы башка бир мөөнөт башталат. Ошого чейин азыр кыска жанрды тандагандар көбүрөөк утат. Романды жазгандар биринчиден чыгарууга көп каражат кетет. Аны окугандар абдан аз болгондуктан аз сатылат. Демек кийинки жаңы романы узак жылдарда жаралат да. Ошондуктан бүгүн ошол аңгеме, новелла сыяктуу айрыкча проза жанрындагы чыгармалар өтүмдүү болууда. Поэзия жанрындагылар анчейин сатылбайт. Бундан алып караганда кыргыздын баягы ити да ыр менен үрөт дейт го, ар ким эле ыр жаза алат да, бирок китеп кылып чыгарса эле анын ыр китеби сатыла берет деген түшүндүрбөйт. Окурмандын табитине туура келген жанрды тандаган авторлор башка жумуш кылбастан, айталы көп эле жазуучуларыбыз өзү сонун калемгер болсо деле такыр башка жумушта иштешет да. Айыл чарба жумушунда иштеп калышы мүмкүн, өндүрүштө иштеп калышы мүмкүн, тиричилик өткөрүш үчүн. Айрымдары журналистикага башоту менен кирип кеткен болушу мүмкүн. Чыныгы жазуучу журналистикага да барбаш керек да. Анткени журналистикада бул көбүнчө публицистикалык стилде жазылгандыктан көркөм стилди жогото баштайт. Көркөм стилден айрылган жазуучу ширелүү чыгарма жаза албай калат.
Ошондуктан ширелүү, мыкты окурманды өзүнө тарта билген, уктап бараткан окурман ошондо ойгоно калып, же болсо уйкусунан убактысын кызганып китеп окуганга аракет кыла турган чыгармаларга жазатыла турган адам, демек бул стилди туура тандашы зарыл. Эми мындай суроо бергим келип атат ага. Мисалы, СССРдин ошол союз убагындагы ошол кездеги тарбияны алып калган мисалы ата-энелерибиз дейлиби, балким мугалимдерибиз ошол нерсеге ыктайт да, ошол нерсени бизге баса белгилеп айтат мисалы. Ошол кезде мындай эле, мындай эле депчи. Ал эми азыр Европаны карап мисалы мындай түздөнөлүү десек, эми ал жактан дагы батышчыл же мындай чыгышчыл деп ушинтип айтат да. Анан канткенде мындай өзүбүздүн салт-санаабызды, нарк нерселерибизди унутпай, бардык жактан мындай бирдей алып карап, мынтип канткенде биз өнүккөн өлкөнү түз алабыз. Же болбосо канткенде мындай кандай десем мындай кайсыл жактан биз мынтип үлгү алып, мындай бирдиктүү болуп туруп, анан өнүк алабыз деген суроо да. Адамзат кийинки келе турган кылымдардагы жашоону айта албайт. Бирок алар элестетишет жана кыялданышат. Биз кыялданганыбыз туура болсо, ошол кыялдарыбыз амалга айкалыша алса, анда адашпайбыз. Бирок ага амалдарга келерки кылымдарда жүздөгөн жылдар кийинки учурлардагы өлкөнүн жашоосу жөнүндөгү амалдарга айкалыштыра албай калышыбыз бул биздин көрөнгөбүздүн төмөндүгү, ой жүгүртүүбүздүн бийик эместиги, ой өрүшүбүздүн кенен болбогондугу. Ал үчүн сөз түрдө окушубуз керек. Мен бул суроого жооп берерде мына бүгүн дүйнө жүзүндөгү эң өнүккөн айрыкча бактылуулук рейтингинде биринчи орунду бир нече жыл башка өлкөлөргө бербеген Финляндия өлкөсү жөнүндө айткым келет да. Бул өлкө Кыргызстанга ушунчалык окшош. Жеринин аянты боюнча, калкынын саны боюнча, биз тоолуу өлкө болсок алар баткактар өлкөсү. Ушул өлкө 100 жылдан ашуун убакыт мурда жанындагы эки өлкөнүн басмырлоосунда жашаган, кордугун көргөн. Анан булар ушул кордукту биз башыбыздан кечирип атабыз. Ушуга чыдайлыбы же өзгөрөлүбү деп алдына суроо коюшкан. Ошол суроонун жообун акылмандар издешкен. Анын ичинде Синелман деген кеменгер чыккандагы ар бир инсанга керек болсо бирден түшүндүрүшүн жүргүзүп, өлкө боюнча жүргүзүп, азыркындай телефон менен айтуу деген жок, видео жөнөтүп коюу деген жок, бирме бир жүзмө жүз көрүшүп, айылдарга барып, ал жерде 60 адам жашаса, 60тын 6-сы келген болсо, 6-сына дагы макул деп түшүндүрүп коюп, китеп окуганга тартып жүрүп, бүгүн ошол өнүккөн Финляндияны түз алды. Өз алдынча эркин болгон, ал тургай жанындагы кордоп жүргөн өлкөлөрүнө караганда алдыганча алдыга өнүгүп кеткен өлкөгө кылалды. Бул тарыхый факттар. Биздин Кыргызстаныбыздын дагы өнүгүшү үчүн биз бүгүн ойгонгон жана ойлонгон коомду чыгара алышыбыз керек. Анан ошолор бүтүндөй өлкөнүн баткактан, саздан, көйгөйдөн сууруп чыгылат. Биз жаңы башчы келсин деп кимдир бирөөнү күтсөк, анда да адашабыз. Биз башчыга таянган эмес, биз жалпы калктын көрөнгөсүнө таянган инсанды эмес идеяны ээрчиген адамдын деңгээлине көтөрүлсөк, анда өлкөбүз ушунчалык тез өнүгөт. Себеби дүйнө жүзүндөгү өнүккөн өлкөлөрдөгүдөй шарттарды түзө билүү Кыргызстаныбыздын абалында өтө жеңил. Анткени биздин табиятыбыз башкача жаңы жана зор мүмкүнчүлүктөрдү ачып берген өлкө да. Болгон аны биз пайдалануу жагынан артта калганбыз. Же болбосо минерге токулган күлүк аты турса, атты карбай албагандыктан, мине албагандыктан жөө жүрүп узакка сапарга жете албай жолдо чарчаган адамдай эле абалда жашап атабыз да биздин өлкө. Күлүк атыбыз бар, аны кармашты, тапташты, минүүнү, сапарга чыгууну аны менен билбегендигибиз. Ошон үчүн биз жыйынтыгында айтарым, китепке өңүлүшүбүз керек, тарыхы түптүү элдердин чыныгы ийгиликке жеткен тарыхтарын изилдеп, өзүбүздөгү артыкчылыктарды ошолор пайдаланган методикага салып туруп, күйүүгө келтирсек, анан чыныгы мыкты жашоо көрүнөт. Мына ошол мыкты жашоону Кыргызстан буйруса түз алабыз деп ишенем, бирок аны кеч же эрте деген жагы бул инсандарыбыздын, коомдогу өкүлдөрүбүздүн, жарандарыбыздын аракети менен эмгегине байланышат. Ар биринин көз каранды. Бар болуңуз агай, ыраазычылык билдирем. Эми эфирибиздин соңунда сизге эркин микрофон болсун. Жалпы калың журтка кайрылып өтсөңүз болот. Кыргыз өлкөбүз кичинекей өлкө.
Бирок ушул кичинекей өлкөдө чоң-чоң окуялар жүз берет. Ар бир адам өзүнчө бир чыгарма, өзүнчө бир китеп. Биз ошол адамдарды, ошол өзүнчө бир китеп болгон адамдарды ача албай жашап жатабыз. Ар бир адамдын жашоосунун алдында чоң артыкчылыктары, чоң бир өзгөчөлүктөрү бар. Ошол өзгөчөлүктөрү өзгөлөргө көрүнбөгөн абалда көмүлүп баратат. Канчалаган адамдардын чоң-чоң максаттары бар, ал максаттарга жетпей жүрүп эле алар каза болуу күнүнө жетип калышууда. Же болбосо балдар бакчалары бар, балдарды балдар бакчага апарсаң орун жок, бала бакчага кезек жеткенге чейин бала мектепке курагы жетип калдат дегендей эле жашообуз дагы максатка жеткенге чейин аягына чыгып калууда. Демек ушул аягына чыгып калган калары анык болгон жашоодо биз туура пландоону, алдын ала пландоону, адашпай пландоону өздөштүрүүгө чакырар элем. Адашпай пландалган иш аракет сөз түрдө өзүнүн оң натыйжасын берет. Өзүнө эле эмес, үй бүлөсүнө дагы, жакындарына, замандаштарына, өлкөсүнө, ал тургай кийинки келечекке жакшы натыйжасын берет. Мен ошондо жакшы натыйжага жеткен жарандары бар Кыргызстаныбызды көргүм келет. Рахмат агай, бар болуңуз. Ардактуу көрөрмандар, бизге бөлүнгөн убакыт дагы өз соңуна келип жетти. Бүгүнкү менин маектешим Сырдана Инсан, акын жазуучу Куштарбек Кимсанов агайыбыз болду. Кийинки Сырдана Инсан менен көрүшкөнчө аман туруңуздар.